арыбаңыздар урматтуу көрүүчүлөр сиздер менен арча медиа бүгүн биздин конокто тарых илимдеринин кандидаты археолог күнболот акматов болмокчу бүгүнкү биздин тема мына жакынкы күндөрү эле жогорку кеңеште социалдык саясат боюнча комитетинде кыргыз республикасында инвестициялар жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр сунушталды Бұл ә, сунушталып аткан мыйзамга биздин айрым жарандарыбыз ә, сиз сыяктуу илимий кызматкерлер мындай ә, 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 санаркап атышат да негедир буга макул болбогондой болуп атышат да мунун ә, натыйжасы же болбосо мунун себеби эмнеде деги эле бул эмне болгон мыйзамга өзгөртүү сиздерди мындай канааттандырбай атат ушул жөнүндө баштасаңыз саламатсыздарбы ба, рахмат ошо жакын арада кыргыз республикасынын экономика министрлиги ошо ә, инвестиция боюнча ә, бир жаңы мыйзам долбооруна ә, мыйзамды сунуштап жатат талкууга ал мыйзамда ошо бизди кооптондурган кыргыз республикасынын тарыхый маданий мурастарды сактоо жана колдонуу боюнча мыйзамга айрым өзгөртүүлөрдү киргизүүнү сунуштап жатышат да анан мындай бир сөз менен айтканда бул сунушу эң биринчиси ошо мыйзамда мисалы мурун тарыхый маданий мурастар менчиктештирүүгө болбойт деп жазылса ошол сүйлөм алынып атат анан экинчиси ошол эгер инвестор кайсы бир инвестордун жыйырма миллион доллар болсо тарыхый каалаган тарыхый маданий мурасты именно ошол жанаы мамлекеттик органдар жайгашкан ошо тарыхый маданий мурасты менчиктештирүүгө укугу бар деген ошо сунушту киргизип атышат да эми бул өтө кооптуу өтө коркунучтуу прецедент болуп саналат биз үчүн себеби кыргызстанда негизи тарыхый эстелик тарыхый маданий мурастардын ар кандай түрлөрү көп да ошо эң байыркы болжолу бир миллион жылдан баштап азыркыга чейин ушул биздин аймакта адамдар тынымсыз жашап келген улуу маданияттар улуу империялар болгон анан ар бир доордун ар бир доордон ошо тарыхый маданий мурастар сакталып калган бизге чейин эми байыркы эстеликтер көбүнчө археологиялык эстеликтер деп коет көбүнчө баягы шаардын урандылары байыркы көрүстөндөр аска таш беттерине тартылган жазуулар сүрөттөр мына ушунун баары ошо байыркы жазуу пайда боло элекке чейин тарыхты ошо изилдөөдө маанилүү булактар болуп саналат да анан алар менен катар эле кечэки эле мисалы жыйырманчы кылымда советтер союзунун убагында ал да биздин тарыхта ошол доорго таандык дагы бир кандай тарыхый эстеликтер бар анын ичинде бишкекте мисалы азыр кыргыз республикасынын тарыхый маданий мурастарынын тизмеси бар атайын республикалык мааниде ошол жерде мисалы бишкек шаарында эле 130 ға жакын тарыхый маданий эстелик катталган mm -hmm. Ошо республикалык деңгээлде да алар алардын атайын өзгөчө статусу бар аларды мамлекет сактоого тийиш алар менчиктештирилбеш керек алар анткени ушол биздин тарыхта анан ушул жаңы мына экономика министрлиги ошол бишкектеги жана башка жерлер башка шаарлардагы мурун ошо мамлекеттик органдар орун алган бир архитектуралык эстеликтерде ошолорду инвесторго инвесторго менчикке берүүгө сунушталып жатат да эми бул албетте биз инвестиция тартууга мамлекет ушу өнүксүн деп инвестиция тартсын деп албетте биз дагы колдойбуз анан бирок бул жерде ошо тарыхый эстеликтердин тарыхтын эсебинен болуп атат да тарыхый эстеликтерди бузгуп анан ошо инвестиция тарткан ушул туура эмес деп ойлоп ошондо мындай болуп атат да бул инвестиция тартуу менен биз өлкө бюджетин толтурабыз өлкөбүз өнүгөт деген дагы бизде түшүнүктөрүбүз бар да бирок биз түшүнбөгөн баягы илимий кызматкер катары сиздер түшүнгөн сиздер аны иликтеп чыккан адам катары мүмкүн сиздерге көбүрөөк көрүнөттүр бизге деген баягы инвестициянын келгени өлкөбүздүн өнүгүшүнө өбөлгө түзөт деген гана түшүнүк менен жашап келе жатабыз да ошол инвестор салган каражатты ә, канчалык деңгээлде ошол биздин тарыхый маданий мурастарыбыз алмаштыра алат эми албетте тарыхый маданий мурас бул бир эле экземпляр да ә, ал мисалы бизде деген ә, жанагы эме черный рынок деп коет да бул тарыхый артефакттарды саткан эстеликтерди саткан да бар ал жерде мисалы миллиондоп ә, миллиондоп саналат да ошо контрабанда ар кандай тилекке каршы кыргызстан территориясынан дагы айрым артефакттар чыгып кетип жатат азыркыга чейин контроль жакшы эмес көптөгөн эстеликтер бузулуп атат анан ошондуктан бул биздин тарыхы тарыхыбыздын бир бир барак беттери жоголуп атат да анан анысы келгенсип эми мыйзамдын негизинде ошо тарыхый эстеликтерди бир экземплярда тарыхый эстеликтерди бузганга укук берген атабыз анан инвестор мейли жыйырма миллион доллар менен келди ошо тарыхый маданий мурасты бузду анын ордуна мисалы торговый центр же дагы бирдекелерди салат баягы эле анан бирок бул жерде биз көп тарыхыбызды жоготуп атабыз бишкек шаарынын өзүнүн мындай эстетикасы бузулуп атат Ө, баяғы көп эме жактары кооптуу коркунучтуу жақтары көп болуп атат да ошон үчүн бул тарыхый эстеликтерди бузгандын ордуна тескерисинче аларды реконструкциялап реставрациялап туристтик объект катары колдонсок болбойбу туристтерди чакырып наоборот ошо туристтик инфраструктураны өнүктүрүп Инвесторға эми кыргызстанда бишкектин четинде деле башка жерлерди таап берсек болот да мисалычы ошо жерге курушсун анан сөзсүз эле ошол тарыхый маданий мурастарды талкалап туруп ошол жерге бузуш керекпи ошол бизди кичине таң калтырып жатат да анан азыр биздин мына эсебибиз боюнча жанагы республикалык маанидеги тарыхый эстеликтердин тизмесинде бир ошо элүүгө жакын объект тарыхый объектиси бул көбүнчө ошо архитектуралык объект ошолор ошо бузулуу коркунучунда да эгер булар кабыл алынса мисалы азыркы маданият министрлигинин орун алган имарат бул ошо бишкектеги ошо советтер доору советтер бийлиги орногондогу алгачкы имараттардын бири алгачкы ошо эме баягы совет народных комиссаров деп койчу эмес беле ал кезде ошо ошол жакта ошол убакта өкмөттүн үйү болгон ошол өзүнүн убагында ал эң биринчи бишкектин эң биринчи мындай европа стилинде салынган биринчи имараты болчу да анан азыркыга чейин чынынд алсак мындай тегеректе ландшафт менен бирге баягы ошол жерге анысыз элестетүү мүмкүн эмес да ошол аймактычы анан ал имарат бузулуп калса анын ордуна кандай здания имарат түзүлөт белгисиз да эми бул жерде ошо тарыхыбыз жоголгон атат имарат өзү туристтик объект катары жоголгон атат мындай болушу мүмкүнбү мындай жатык тил менен көрчүлөргө мындай түшүндүрсөңүз да эгерде мен алалы инвестор болоюн менде бир жыйырма кырк миллион долларым бар анан ошол доллар менен бул жака келип туруп ушул эле сулайман тоо же болбосо ушул эле биздин тарыхый мурасыбыз ә, манас атанын күмбөзү турган жерге келип инвестор болом ушул жакта алам дешим мүмкүнбү бул азыркы сүйлөп ошо азыркы болуп жаткан мыйзам долбоорунда бул жанаы именно мамлекеттик органдар орун алган объекттер жөнүндө сөз болуп жатат да мисалы сулайман тоо бурана манастын күмбөзү сыяктуу тарыхый эстеликтер азырынча аларга коркунуч жок да мыйзам кабыл алынган күндө дагы күндө дагы бул жерде ошол именно мамлекеттик органдар кабыл алынган орун алган тиги объект архитектурал объекттер жөнүндө сөз болуп жатат бирок эгер муну бул ошо айтпадымбы э бул деген ошо жыйырманчы кылымдагы тарыхыбыздан чагылдырган объекттер болуп саналат Бұны қабыл алсақ бұл өте қорқынышты прецедент болып калат да муну бұны қабыл алғаннан ертең дағы мисалы бураананы бұзғанға дағы мисалы же манас күмбезін же болбосо сулайман бұзғанға дағы дагы мындай мыйзам қабыл алып калыш мүмкін да ишенич жоқ Бұл бул өтө коркунучтуу прецедент ошон үчүн муну мындай эмеда кабыл албаш керек бул мыйзамды кабыл алуу менен ошондой жолго кадам таштап атабыз дегенди түшүндүрүп атасызы албетте албетте эң биринчиси ошол жана жыйырманчы кылымдагы тарыхый объекттерди жокко чыгарабыз бул менен экинчиден ошо кийинки андан мурунку археологиялык объекттерге эстеликтерге коркунуч ә, жаратып атат жаратып атабыз да демек биз өзүбүздүн өткөн тарыхыбыздын барактарын жокко чыгарып атабыз дегенді албетте де, ошондой болуп калат бизде ушуби тарыхчылар айтат ә, археологдор айтып калат ошо кыргызстандагы ар бир жана археологиялык тарых эстеликтердин бузулушу жоголушу бул кыргызстан тарыхын боюнча китептин бир барагынын жоголушу болуп саналат да а эгерде бул мыйзамды кабыл ала турган болсок анда ошо кыргызстан тарыхы боюнча китептин бир барагы эмес бир бөлүмү жоголгон атат да ошо өзгөчө 20 жыйырманчы кылымдын ичиндеги кыргызстандын тарыхы кээ бир мезгилде мындай жагдайлар да болуп калат эмеспи мына сиз азыр айтып атпайсызбы мамлекеттик объекттер жайгашкан жердеги деп бул мыйзамда белиленген депчи бирок бул убакка чейин баягы өзүбүздүн интернет баракчалардан караганыбызда ушу кеминде эле элге ә, жөнөкөй жерди беребиз деп эле мындай трансформация кылып беребиз деп аткан жерден дагы бир тарыхый баалуу нерселер буюмдардын табылып калгандыгы тууралуу да айтылган да булардын бири катары ушул сиздин баягы алтын буюмдарды таап чыккандыгыңыздар дагы эсептелет да демек эгерде бул мыйзамды кабыл алсак ошол мамлекеттик объект эмес биз ага тиешелүү эмес жерде деле ага кадимкидей эле жол салынып калат экен да ошол ошого аябай коркунучтуу прецедент болуп калып атат да бирок азырынча ошол эгер бул мыйзам кабыл алынган күндө дагы бирок археологиялык эстеликтерге ошол жанагы тарыхый маданий экспертиза деп коет аларга алар боюнча пока сөз болбой эле uh -huh. мисалы азыр бир чоң курулуш болгон атса же ошо жер трансформация болгон атса сөзсүз түрдө аяқта ошол мыйзамдын негизинде тарыхый маданий экспертиза өткөрүш керек да ал жерде тарыхый эстелик жокпу урап uh -huh. калган мисалы мындай биз эми адис катары баягы тарыхый эстеликтерди көрүп казып атып билип калдык да сырткы ошо жердин үстү кандай болот анан азыр жердин астын көргөндө аппараттар бар эми тилекке каршы бизде жок ә, бирок ушу алсақ алсак болот да анан ушундай баягы тарыхый маданий экспертиза жүргізіп, ошол жерде тарыхый эстелик жок дегенден кийин анан ошол жер трансформация болуп чоң курулуш болот да бул мыйзам бул бул мыйзамдын бул бөлүгү жакындан баштап эле иштей баштады негизи канча болду ушу бул президент жер амнистиясын жарыялабадыбы ошондо ошо жер амнистиясын жарыялагандан кийин бирок баары бир деле баягы убагында мыйзамсыз салынып калган үйлөрдү мыйзамдаштыруу үчүн алар документ чогултушуп анан алардын бір катары ошо археологдор барып ошо жерде тарыхый эстелик жокпу ошону караш керек да ошондо ошо эки үч жыл мурун ошо жер амнистиясы башталгандан баштап ошо біз кыргызстан боюнча кыдырып ошо убагында мыйзамсыз салынып қалған үйлөрдө ошонун территориясында тарыхый эстелик жокпу ошолорду экспертиза кылдык да мисалы ә, мен бул жакын жакынкы аралыктардаи жакынкы ә, аралыкта демек бул баягы тарыхый археологиялык этнографиялык изилдөөлөргө алты жүз миллион сом бөлүндү дегенден кийин болуп атабы бул ошо менен мындай параллель болуп атат да негизи бул мыйзам илгерте эле бар болчу илгертеден эле жанагы тарыхый маданий мурастарды коргоо жана колдонуу боюнча мыйзам ушу токсонунчу жылдардын ортосунда кабыл алынган ошондон баштап эле тарыхый маданий экспертиза деген түшүнүк бар болчу бирок ал иш жүзүндө иштеген эмес да ушул убакка чейин иштеген эмес кээ бир фирмалар мисалы мыйзамды сактайбыз деп ошо экспертиза убагында жүргүзүшкөн бирок мындай массалык түрдө болгон эмес көбүнчө курулуш иштери ошо тарыхый маданий экспертиза жүргүзүлбөстөн курулуп калган мисалы мен өзүмдүн өзүм ысык көлдө өрнөк деген айылынан болом ушу мен кичинекей кезде мектеп окуучусу кезимде биздин айылдын айылдан өйдө алматыны қарай жол салынган да анан жолду ошол жардырып эле биздин үйлөр терезелер мындай жаракка кетип ошондойго чейин барышкан да анан ошо аябай курулуш жүрүп анан ошо курулуш жол өткөн жер бул эми тарыхый археологиялык эстеликтер орун жерден өткөн да өзгөчө ошол жанагы петролифтер Асқа таш тартылған тартылған байыркы сүрөттөр да ошо өрнөк айылынын чыгыш түндүк чыгыш жагында чоң комплекс бар Бұл ысык көл обласы боюнча эң чоң комплекстердин бири мына ошонун так ортосунан өткөн да ошо тарыхый ошо петролифтерд талкалапчы мына өкмөт убагында эле ошо эки миңинчи жол салып атып өзү эле ошо мыйзамды аткарбай ошо бир катар петролифтер жок болгон бул бир эле мисал жакшы анда ошону сиз өзүңүз менен көрүп атасыздар ошого баягы аны ичинен билген адам катары же болбосо ошол көз карандысыз баягы изилдөөчүөүз да сиздер ушундай болбойт деген сунуштарды бердиңиздерби бул ә, жаңы мыйзам боюнча айтып атасызбы ә. албетте жаңы мыйзам боюнча талкуу болуп атат ошо маданият министрлигинде дагы ошо коллегалардын ойлорун уксак алар каршы өткөндө ошо маданият министрлигинин өкүлдөрү ошуэм ә, талкуу болуп атканда отурушту алар да өз пикирин билдиришти тарыхый маданий мурастарды талкалаганга болбойт деп анан албетте биз ә, ар кандай ә, социалдык тармактарда ә, сиздерге окшогон ушу медиа кызматкерлер менен кабарлашып интервью берип өз пикирлерибизди билдирип атабыз азырынча жооп кандай эми азырынча бул эми талкуу болуп атат да өткөндө ушу жогорку кеңеште талкуу болду эми биз сүйлөшүп атабыз анан азыр айтып атабыз биздин ошо ойлорубуз ака жетип атабы азырынча айта албайм бирок баягы үмүттөнөбүз биздин ой пикирибизди эске алып тарыхый эстеликтерди ушундай талкалаганга жол ачпайт деп үмүттөнөбүз жақында эле ошол мамлекеттик курулуш агенттигинин жетекчиси нурдан орунтаев дагы бишкек шаарында баягы ә, эски хрушевка сталинка деп аталган үйлөрдү дагы бузуп ордуна ә, башка заманбап үйлөрдү курушубуз керек деген оюн айтып чыкты бул дагы көп ә, социалдык тармакта аябагандай талкууларды жаратып атат негизи эле мындай карай келгенде шаарыбыз өсүш керек асманды карай өсүш керек алар болсо мурдакы эски имараттар анан бул канчалык жүйөлүү сиз мындай адис катары кандай ойлойсуз ушул боюнча эми ошо жана сталинка хрущевка деген имараттар эми булар тарыхый маданий мурас болуп эсептелбейт негизи анан эми баягы эксперт катары өзүм айта албайм бул себеби тарыхый маданий мурас болгондон бирок эми менче мен бул жеке оюм да жеке оюм негизи албетте алар эскирди бул имараттар эскирди азыркы замандын талабына жооп бербейт менимче ордуна жаңы имараттар келсе жакшы эле болот деп ойлойм да бирок албетте ошол эле моментте ошо ошол жакта жашап аткан тургундарга ошо үйлөрүн бериш керек же бир жерден үй башка жерге үй салып бериш керек же ошол жерге үй салып бирден квартира бериш керек иши кылып бул жерде ошо тургундардын жана жеке менчиги корголуп ә, сакталып укуктары ә, бузулбайт деп үмүттөнөм Негізі мындай жеке оюм бойынша негізі ал имараттарды жаңыртсақ жақсы эле болмок жакшы болот бирок баягы реновация программасынын алқағында болуп атпайбы ошол мезгилде мүмкүн жанагы сиз айтып аткан тарыхый маданий мурас объектилерге мүмкүн кедергиси тийип калбайбы деген суроо ал убагында ал имараттар турган эми имараттардын өзү тарыхый маданий мурас болбосо даг бирок анын жанында же алдында тарыхый маданий мурас болуп калышы мүмкүн буну ошо экспертиза жүргүзгөндөн кийин эле айта алабыз да азырынча ошондуктан азыр экспертиза жүргүзмөйүнчө баягы ар бир объекттин алдында ошо илгерки тарыхый эстелик барбы археология эстелик барбы айта албайм да аны аны ошо конкреттүү барып изилдеш керек да изилдөө жүргүзгөндөн кийин гана айтууга мүмкүн ата мурастын баалуулугун баалай билүү ар кимибиздин эле колубуздан келе бербейт анан ушу сиздей адамдар негизи бизде аз да сиз бул кадамга бул тармакты кандай кылып тандап алгансыз сиз туура айттыңыз кыргызстанда археологдордун саны өтө аз онго жакын эле археолог бар мен өзүм ушу башында мектепте окуп жүргөндө эле тарых илимине жакын болчумун анан кийин университетке тапшырып калдык кыргыз түрк манас университетинин ошо тарых бөлүмүнө анан ошо биринчи курстан баштап эле Ә, археология сабагы кирип ә, белгилүү кыргызстандын археологу кубат табалдиев агайыбыз ә, бізге сабақ өтті анан ошо лекциясында бізге бір тапшырма берди ә, қышқы каникулға кетіп кетип баратканда айылыңарга барғанда айылыңардын тегерек жетіндегі археологиялық естеліктерді сүрөткө тартып келгіле қаттап келгіле деп анан ә, мен айылға барып анан айылдын тегерек четтерин кыдырып көрсөм ошо таштын бетине тартылган сүрөттөр жана петролифтер аябай көп экен ошо ысык көл обласы боюнча эң көп петролев комплекстер ошо менин айылымдын тегерегинде экен да анан аябай кызык болду фотоаппаратка кубат агай даже өзүнүн фотоаппаратын берген барып тартып келді. анан фотоаппаратка тартып алып келип көрсөтсөм анан эми бул боюнча тиги ә, аудиторияда лекциянын убагында презентация жаса деди анан ал боюнча презентация жасадык эми муну конференцияга чык деди ушул материал оюнча анан конференцияга чыктык макала даярда деп ушинтип ушинтип баскыч менен ушу археологияга кызыгып кеттим да анан биринчи курстан баштап эле ошо кубат агай менен кыргызстандын ар кайсы аймактарында археологиялык экспедиция чалгындоо иштерине катышып ошо университеттин бүткөнгө чейин ушу иштеп келдим анан кийин университетти бүтүп атканда новосибирскке аспирантурага жөнөттү агай новосибирскте белгилүү археолог тарыхчы юлий сергеевич худяков деген бар ошо кыргыздардын эңселик кыргыздардын тарыхын жазып жүргөн ошонун ошо жетекчилигинин алдында ал жерде аспирантурада окуп кандидаттык диссертациямды жактап анан билака келдим кайрадан жанагы инвестициялар тууралуу мыйзам жөнүнө өтсөк э ушул кыргыз республикасынын инвестициялар жөнүндөгү мыйзамына толуктоолор буга чейин эгер жаңылбасам он алты он жети жолу киргизилиптир да бирок ушул убакка чейин бир да жолу мындай ушунчалык талкууга алынып ушундай бир карама каршылык же болбосо канааттанбай калдык деген нерселер болбоптур да анан ушул жерде ушунчалык азыр пайда болуп атат да ушул эки миң жыйырма төртүнчү жылдагы жакындагы эле болуп аткан мыйзамдын баягы кайсы бир деңгээлде ошол кыргыз элинин маданий тарыхый мурастарын сактап калууга кедерги келтирип аткандыгы ушул негизинен аябай элдин арасында канаат элдин арасында эмес көбүрөөк баягы аны муну түшүнгөн сиздей илимпоздордун арасында көбүрөөк мындай санаркоону жаратып атат да ушул жөнүндө айтып өтсөңүз ооба чындыгында эми албетте мыйзамдарга өзгөртүүлөр кирип турат жаңырып турат бул замандын талабына ылайык өзгөрүп турат да бул туура анан бирок ушул сиз айткандай ушул быйылкы өзгөртүү бул ошо жанагы тарыхый маданий мурастарга түздөн түз коркунуч жаратып аткандыгы үчүн аябай бизди кооптондуруп атат да мындай жалпак тил менен айтканда ошол акчаң болсо жыйырма миллион долларың болсо ошо бишкектеги жанагы архитектуралык объекттерди тарыхый объекттерди сатып алып бузасыңбы эмне кыласың ошону каалагандай өзүң билет экенсиң да ошо тарыхый эстеликти менчиктештирген менчиктештирүүгө менчиктештирүүгө жол ачканга жол ачып атпайбы бул э экинчиден ошол аны бузганга дагы жол ачып атат да анан ошон үчүн бизге ушул аябай кооптуу деп ойлоп атабыз бул туура эмес тарыхый эстеликтерди сакташыбыз керек тарыхый эстеликтерди туристтик объект катары колдонуп аларды реконструкция кылып туристтик инфраструктураларды өнүктүрүп наоборот ушу биз ушул акты керек да анан чындығында ушу акыркы жылдары мамлекет бұл тарыхый эстеликтерди сактоо жана изилдөө боюнча жаңы демилгелерди сунуш жаңы программа кабыл алды көнө тарых сырлары деген программа ошо былтыр кабыл алынып азыр ушу боюнча иш жүрүп жатат жалпы ошо төрт жылга бир алты жүз миллион сом бөлүндү да ушу именно тарыхый эстеликтерди изилдөө сактоо боюнча анан ошо бир жагынан мамлекет тарыхый эстеликтерди сактоого ушинтип акча бөлүп каражат бөлүп атат анан экинчи жагынан мынтип ошо тарыхый эстеликтерди бузганга даг жол ачып атат да анан бул кандай карама каршылык мындай карама каршы болуп атат да бул табышмактуу деңиз демек бул жерде бул мыйзамды алуу менен кайсы бир ишкердин кызыкчылыгын жүзөгө ашыруу мыйзамды мындай кыйга өтүү маселеси жаралып аткан жок эми ал боюнча мен так айта албайм бирок негизи бул мен ошо өзүмдүн пикирим боюнча ушул бишкектин жана борбордук бөлүмүндө жайгашкан имараттарды менчикке чыгаруу же болбосо ошол жерге башка бир нерсе куруу үчүн эле ушул кабыл алынган атат да а бирок бишкектен башка дагы кыргызстандын ар бир айылында башка шаарларда дагы объекттер бар да эң негизги максат менчи ошо бишкектеги жанагы бир отуз кырк имаратты ошо инвесторлорго берип алы ордуна бирнерсе салуу үчүн ошо жалпы кыргызстандагы тарыхый эстеликтерге коркунуч туулуп жатат мунун өзү өкүнүчтүү албетте өкүнүчтүү бул өтө коркунучтуу прецедент болуп саналат мына биз уже тарыхый эстеликтерди бузганга биринчи кадам жасап атпайбызбы эртең эртең дагы башка мисалы дагы башка демилгелер чыгып калышы мүмкүн мисалы азыр деген жыйырманчы кылымдагы жана э, имараттар жөнүндө эле сөз болуп атса кийин эртең әрті, әрті, дагы башка археологиялык объекттер жөнүндө бурана сыяктуу өзгөн бурана мунарасы сыяктуу объекттер жөнүндө сөз болуп калышы мүмкүн да ошон үчүн буну бул мыйзамды мындай түрдө кабыл албаш керек сындуу менен катар өзү мындай сунуш да болуш керек деп коет эмеспизби анан инвестициялар келбей атат деп өзүбүз баягы кыйкырып атабыз анан инвестиция тартышыбыз керек деп ага кызыгып атабыз бирок ошону кайра сындап аткандай да болуп атабыз да сиз ошого альтернатива эмнени сунуш кылат элеңиз эми альтернатива эң биринчи албетте ал тарыхый эстеликтерди бузбай наоборот тескерисинче аларды реконструкция кылып туристтик объект катары колдонсок мисалы кыргызстанга туристтер келгенде сөзсүз бишкек аркылуу келет да анан андай бишкекте мындай тарыхый объекттерди ала турган болсок туристтер эмне көрөт ошон үчүн тескерисинче бул объекттерди туристтик объект катары колдонуу үчүн реконструкциялап инфраструктураларды түзүп тескерисинче аларды колдошубуз керек да а эгерден сөзсүз эле ал тарыхый объектти ал жерге башка бир нерсе салыш керек башка вариант жок деп турса анда мындай процедурасы бар ошол тарыхый объекттен чыгаруу өзүнүн процедурасы бар да бул кичине оорураак ал комиссия менен каралат ә, бирок мындай ушул убакка чейинки кээ мисалы ошол жол менен эле тарыхый объекттен чыгарып коюшкан ошол методду деле мисалы ыкманы деле колдонсо болот да эми бул деген өтө жакшы эмес албетте бирок мисалы кээ бир объекттер чындыгында өтө баягы начар абалга келип калышы мүмкүн кыйроого кыйроо коркунучунда болушу мүмкүн мына ошол учурларда эгер реконструкция болууга мүмкүн эмес болсо ал ал объектти ошол тарыхый эстеликтердин тизмесинен чыгарып анан аны бузуп ордуна башка бир нерсе салса болот бул мындай жол бар да анан сөзсүз эле ошол бул мыйзамды кабыл ала ошо бишкектин борбор бөлүгүндөгү отуз имаратты алыш үчүн эле ушул мыйзамды кабыл ала турган болсок бул өтө коркунучтуу бул деген жеке эле бишкек эмес кыргызстан боюнча баардык объекттерге баягы коркунуч туудурат ошондуктан мындай редакцияда бул мыйзамдыга өзгөртүү керек ушул бул отуз имарат жөнүндө үч төрт жолу айтыңыз ошол отуз имараттын тизмесин айтып бере аласызбы мындай тизмесин эми албетте мен азыр баягы толук болбосо дагы ооба мисалы эң биринчи эле баштаганда жанагы ошо маданият министрлиги орун алган имарат бул жыйырма алтынчы жыйырма жылдары курулган имарат болуп саналат ошонун жанындагы эле мисалы тарых музей эми тарых албетте ал дагы ооба ал дагы кечөкү эле эме бирок ал жерде баягы мамлекеттик органдар орун алган эмес да ошон үчүн аларга түздөн түз баягы мыйзам коркунуч туудурбай эле бирок алар дагы архитектуралык объект катары жанындагы илбирс эки илбирс имараттары бар ошону эле анын маңдайындагы ак үй тиги абдумомунов көчөсүндөгү мурунку аукциога орун алган имараттар анын жанында жогорку кеңеш имараттары мэриянын имараты конституциялык соттун имараты мына ушулар азыр оюма келип атат да мына ушул объекттер ушул нерселер сакталып калыш керек деген ойдосуз ушул объекттерди сактоого аракет кылышыбыз керек реконструкциялаш керек ал уже көптөн бери болуп бул бишкектин мындай өзгөчөлүгү болуп да бишкектин өзгөчө бир мындай орусча айтканда визитная карточкасы болуп калган да анан бирок ооба эгер кээ бир объекттерди сактоого мүмкүн эмес болсо анда албетте алардын ардына бузуп башка имаратты башка нерсе салуға мүмкүн а бирок массалык түрдө азыр бул мыйзамды кабыл ала турган болсок ошо массалык түрдө баардык объекттерге коркунуч жаралат визитный карточка демекчи чындап эле мына россияны алсак санкт петербургдагы илгерки архитектураларды сактоо менен дайыма алектенип келет ошол жерге атайын туристтер келип көрүп кетишет канчалык ә, бизде ошончолук мындай ә, маданий мурастарыбыз көп болсо ошончолук туристтердин дагы келүүсү көбөйөт и ошол эле мезгилде э, инвестиция ошолордон келип түшөт деген ойду айткыңыз келип атат ал албетте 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 биз эми баягы <coughs> экономиканын маанилүү бөлүгүнүн бири бир туризм болуп калды да азыр кыргызстанга туристтер көп эле келет жыл сайын анан ошо туристтердин көбү эле ушу бишкек аркылуу сөзсүз түрдө бишкекке бир эки күн жок дегенде келишет анан бишкектен эмне өшо бишкектен ошо музейге барышат анан андан башка кызыктуу болсо ушул совет доорундагы өзгөчө бул ошо жыйырманчы кылымдын башындагы сакталып калган имараттардагы туристтик объект катары айрым туристтерге баягы кызык да мен ошо жакында эле ошо маданият министрлигинин жанынан өтүп баратып россиядан келген бир турист айым экен анан аябай кызыгып сүрөткө тартып ошо бул имарат эмне деп сүйлөшүп калдык да эмне качан салынган деп анан ушу аябай баягы советтер союзундагы эмелерге окшош экен ооба деп баягы өзүнүн пикирин билдирди да кызыгуусунчу анан ушундай туристтер бар да кызыга турган именно ушул бишкектеги мозаиканы көрүп көрүп келе көрөм дегендер бар ошо имараттарды көрүп көрөм дегендер бар анан эгер алардын баарын жогото турган болсок анда кызыктуу эмнебиз калат албетте баягы табиятыбыз кооз ал жакшы бирок ошол менен катар дагы баягы архитектуралык эстеликтер искусство эстеликтери дагы маанилүү туристтик объект катары сактап керек колдонуш керек да колдонуш керек туура айтасыз бизде ошондо баягы эми бишкекти негизинен жылын ала келгенде биз баягы жүз жылдан кичине ашкан өтө деле көп чоң тарыхы жок тарых эмес эми кандай десем биздин эмебизтиги шаарыбыздын курулганына мындайча айтканда үч жүз төрт жүз жыл болгон эмес да а ушундай объекттер бирок элдин көз жоосун алган объекттер объекттера кыргызстандын кайсы аймактарында көп ошол жана айтпадымбы кыргызстан территориясында ошо мындан бир миллион жыл мурунтан баштап ошо адамдар жашап келген кыргызстандын баардык аймактарында таш дооруна таандык коло дооруна таандык орто кылымдарга таандык объекттер аябай көп баардык объекттерде баардык жерлерде бар мисалы айтып өтсөңүз мындай учкай эми мисалы чүй өрөөнүн ала турган болсок чүй өрөөнү өзү кичине эми башка нарынга ат башыга же болбосо ысык көлгө салыштырмалуу мындай түздүк да өрөөн э ә? түздүк өрөөн да орто кылымдарда мисалы бул жерде шаарлар көп чоң шаарлар болгон чакан шаарлар болгон өзгөчө бол карахандар деп коет онунчу он экинчи кылымдарга таандык шаардын калдыктары көп мисалы ә, ә, бурана анын ә, ә, бер жагында ак бешим анан красная ә, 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 речканын жанында ошо красная речка шаар шалдыбарлар орто кылымдагы бул ошо қыр, жеке эле кыргызстанда эмес орто азия боюнча ошо чоң шаарлардын калдыктары болуп саналат да бул үч объект ошо юнесконун жана дүйнөлүк мурастар тизмесине кирди жакында эле анан мына бул жерден айта кетбиз мындай юнесконун дагы тизмеге кириш үчүн өзүнүн критерийлери бар да анан эгерде бир мыйзам кабыл ала турган болсок ушун тарыхый маданий мурасты жыйырма миллион доллар болсо бузууга укугуң бар деген кабыл алсақ, алған қабыл алсақ анда юнеско эмне дейді. Сілер деген тарыхый эстеликтерди сактай албайт экенсиңер анда бұларды дүниелік мұрастар тизмесинен керек деп айтышы мүмкін. ошон үчүн баягы бул мыйзам жеке эле азыркы мыйзамдын өзү ошо мамлекеттик органдар орын алған имараттар жөнүндө сөз болуп атат бирок анын залакасы ушул баардык тарыхый маданий мурастарга тийип калат да жалпы өлкөгө тийип калат жалпы өлкөгө тийип калат өзгөчө ошол дүйнөлүк мурастар эе тизмесине кирген объекттерге да тийип калышы мүмкүн ошондуктан бул мындай өзгөртүү киргизбеш керек тарыхый эстеликтерди бузууга эч кимге укук бербеш керек эгер жыл өткөн сайын ал объект кыйроого учурап реконструкция болгонго мүмкүн эмес болсо айла жок аны тарыхый эстеликтердин тизмесинен чыгарууга аргасыз болобуз а бирок өзүбүздүн колубуз менен буза турган болсок бул албетте туура эмес болуп калат күнболот мырза мүмкүн мен сизге бербей калган суроо бардыр өзүм мен ушул эфирге келгенде ушул нерсени айтышым керек эле деген өзүңүздүн ичиңизде бир мүдөңүз бардыр ушулмен ушул тарыхый маданий мурастар боюнча да сизге азыр эркин микрофон рахмат эми албетте ушу тарыхый маданий эстеликтерди сактоо изилдөө ушу сферасында көйгөйлөр деле көп мына жакшы жакшы болуп аткан иштер дагы бар мисалы ошо жакшы акыркы жылдардагы ошо көйнө тарых сырлары мамлекеттик программасынын кабыл алынышы бул өтө жакшы иштердин бири болуп саналат анын алкагында ушу азыркы учурда ар кандай иштер жүрүп жатат мисалы биз ошол ысык көл облусундагы тарихи маданий мурастардын паспортторун түзүп атабыз да ә, мыйзам боюнча ар бир тарихи маданий объектке паспорт түзүлөт адамдын паспорту сыяктуу эле ар бир объектитин ә, да паспорту болот да мына ушул убакка чейин бул иш ә, жасалган эмес советтер союзунда айрым объекттерге жасалыптыр бирок массалык түрдө баягы биринчи жол жасалып атат да мына ошол ушундай жакшы иштер жүрүп жатат анан бирок экинчи жагынан ошол ошол эле учурда ошол мамлекет ушунча акча бөлүп ишти жасатып атат бирок ошол эле учурда мындай мыйзамдарды демилгелердин чыгышы өкүндүрөт да ошо тарыхый эстеликтерди эгер жыйырма миллион доллар болсо тарыхый эстеликтерди менчикке чыгарып алганга баягы укук берүүчү демилгелер өтө коркунучтуу ошон үчүн тарыхый эстеликтерге мындай мамиле жасашыбызы жасабашыбыз керек биз ушу көптөгөн кыргызстанды кыдырып жүрөбүз анан тилекке каршы элдин көбү эле ушу тарыхый эстеликтердин археология өзгөчө археология эстеликтерди билишпейт да жада калса ошо жергиликтүү бийлик органдары билишпейт а айыл өкмөттөрдү негизи мыйзам боюнча ошо ар бир айыл өкмөт өзүнүн территориясындагы тарыхый маданий мурастардын тизмеси болуш керек да аларда анан мисалы бир жерде элге берерде ал жерде тарыхый эстелик барбы жокпу алар билиш керек Леке каршы биздин эмелер жок жергиликтүү бийлик органдарынын андай тизмеси жок ошон үчүн көптөгөн тарыхый эстеликтер бузулуп кетип атат азыркы учурга чейин убагында ошол маданий маданият бөлүмү ар бир райондо ар бир аймактарда маданият бөлүмү бар эле ошо жерде бир тарыхый маданий ә, мурастар боюнча бир адис отурчу ә, да ал дагы алынып калган да андай да адис жок да тилекке каршы ошон үчүн ар бир регионго аймактарда ушу тарыхый эстеликтерди катташ үчүн аларды сактоо үчүн ар кандай иш чаралар жүргүзүү үчүн ушундай жергиликтүү ә, жерлерге жер ошо жер жер адистерди коюш керек тарыхый маданий мурастарды изилдөө азыркы қайтар сунушум ошол эле да биринчи анан андан башка албетте дагы көптөгөн ой пикирлер бар эми ал убагында дагы сүйлөшөт керек мен бул суроону бербесем болбойт бул негизи эле ушул сиздердин илим ушул тарыхый маданий мурастарды сактоо боюнча археологдордун жетишсиздиги бул биздин өлкөнүн дагы бир өкүт экен да туура айтып атамбы мүмкүн өсүп келе жатқан бізде ушул илимге ушул илим менен деген жаштар барбы ошо акыркы жылдары жаштар келип атат буюрса ошо университеттерде мисалы улуттук университетинде атайын ошо археология кафедрасы ачылып музей иштери боюнча дагы кафедра ачылып ошол жерде студенттер кабылып келип атышат андан башка аусада кыргыз түрк манас университетинде ушундай археологдорду даярдоо боюнча ар кандай анча мынча иштер жүрүп жатат бирок ә, баягы жаштар көп азырынча көп келбей эле да анча мынчалар келип атат себеби эми изилдөө иши үш, өзү эле баягы натыйжаны так бир дароо бербейт да ә, ә, көптөгөн жыл окушуң керек изилденишиң керек анан ә, ә, азыркы жаштарды карасаң окууну бүтүп баттан үй алыш керек баттан бирдеке алыш керек депчи баягы эми албетте ага да жетиш керек бирок эм баягы баттан болбойт экен да ошого эмгектениш керек иштеш керек экен анан ошого чыдабай баягы жеке секторлорго көп кетип калып атышат анан мисалы азыр тарыхтан тарыхта окуган студенттер жыл сайын практикага чыгышат ошолордун арасынан қазған, бирөөкө кызыккандар болуп калат анан қазған, ошолорду экспедицияларга чыгарып археологиялык эстеликтерди казганды документтештиргенди үйрөнүп үйрөтүп аракет кылып атабыз анан бирок алардын ошо жумушка орноштуруу эртең каякта иштешет ошол да көйгөйлөр бар да ошол жанагы эгер мисалы ар бир райондордо ошо тарыхый маданий мурасты изилдөө сактоо боюнча адистерди ошо орун бере турган болсо ар бир ошол адистер биз дагы даярдап ошолорго региондорго жибермекбиз ошо жаш адистерди анан азыр да жада калса музейлерде дагы жаш адистердин жетишсиздиги дагы байкалып жатат өзгөчө реставрация боюнча биз деген баягы тарыхый эстеликтерди артефакттарды казып келебиз бирок ошолорду эми сакташыбыз керек да аларга тиешелүү шарттарды түзүшүбүз керек ошон үчүн ушулардын баарын аткарыш үчүн реставраторлор керек бул реставрация боюнча адистер да жетишсиз Біз ошо біз университеттерлер баягы археология жатында кафедраларды ачып атат бирок аякта окуткан адистер дагы жетишсиз да мисалы реставратор бизде дипломированный реставратор жок бар бирок алар уже карыды пенсияға чыгышты бирөөкө келбей аткандыгынын себеби эмнеде келбей атканы эми ошол баягы айлык маянасы аз албетте музейлерде айлык маяна аз жумуш өзү негизи эле археолог жумуш табыш кыйын да музейлерге барып тапса иштесе болот бирок университеттерге барса болот бирок алардын айлыгы аз болуп атпайбы ошон үчүн ошо көп ошо биз менен айрым жаш адистер өсүп келаткандар ошо жеке секторлорго соодага кетип калып аткан учурлар да көп да Біз өніккен өлкөгө айланабыз өніккен өлкө болобуз өніккен өлкөлөрдүн катарына киребиз деп дайым аракет кылып келебиз бирок ошол өнүккөн өлкө өз тарыхын жоготпош керек деги өзінің ә, мадани маданий тарыхый жоқ мурастарын жок аға турган мындай ага кедергисин мыйзамдардан алыс болсок деги эле өлкө кызыкчылыгынан өлкө кызыкчылыгын жогору койсок деген ойдобуз да эми сиздин ушул атайын убактыңызды бөлүп келип бергендигиңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз урматтуу көрүүчүлөр эгер сиздерде кандайдыр бир ой пикириңиздер болсо сунушуңуздар болсо комментарий калтырыңыздар бүгін биз менен тарых илимдеринин кандидаты археолог күнболот акматов болду э чоң рахмат саламатта калыңыздар